Кытайдын борбордук бөлүгүндө аныкталган вируска эмип Пекин менен Шанхайда да чалдыккандар бар экени кабарланды. Ошондой эле Жапония, Түштүк Корея жана Таиландда да бирден учур катталды. Кытай бийлиги коронавирустун жаңы түрү адамдан адамга өтөөрүн тастыктап, аны жуктургандар 200дөн ашканы кабарланды. Өпкө оорусун козгогон илдеттен 4 адам өлдү. Коңшу Кытайдагы бул абалдан улам Кыргызстан чек арада көзөмөл жүргүзүүдө. Кытай менен чектешкен границаларда жанагы санитардык контролдук пункттар иштеп атат. Ал санитардык контролдук пункттарда тепловизорлор коюлган, биздин специалисттер карап, ошо границадан өткөн кишилерге, адамдарды температурасы барбы жокпу карап, анан сурамжылап жатышат. Эгер кимдин температурасы боло турган болсо, ал адамдарды алып келип ооруканага жаткызып, анализдерин алып, анан дарылаганга мындай аракеттерди кылып уюштуруп атат ушундай жумуштарды. Чек арадагы текшерүүдө вирусту алып жүргөндөр аныкталган жок. Бирок миграциялык агымдан кооптонгон адистер Кытайга барып келген жарандарды текшерилүүгө чакырышат. Миграция жогору болгондугу үчүн инкубационный период деп коебуз. Ошол маалда деле ал адамдар чек арадан өтүп келиши мүмкүн да. Анткени инкубационный периоддо оорунун белгиси такыр эле көрүнбөйт. Ошон үчүн мына биз айтып атабыз, азыр если ким Кытайдан келген болсо, же Кытай өлкөлөрүн кыдырып барып келсе, же Кытай жарандары болобу биздин өлкөгө келген, эгер кимдин ошо өткөр вирустук оорулардын белгилери байкалса, алар сөзсүз түрдө эртерээк өзүнүн жашаган жериндеги докторуна карылып, ошо Кытайга барып келгендигин айтышы керек. Буга чейин коронавирустун 40ка жакын түрү аныкталган. Анын Кытайда пайда болгон жаңы түрү адамга деңиз азыктарынан өткөн деп болжолдонуп жатат. Бул вирустар мурда эле катталып жүргөн вирустар. Бирок бореки Кытайда табылган вирус новый тип коронавирус деп 2019-жылы табылды деп, новый тип да. Бул вирустук оору болгонго байланыштуу бунун өзүнүн да белгилери бар да. Дене табынын көтөрүлүшү, бат-бат дем алышы, одышка деп коет да. Анан рингенде инвазивдик очоктордун пайда болушу. Бүткүл дүйнөлүк саламаттык сактоо уюму вирустан коргонууну күчөтүү зарылчылыгын айтып коңгуроо кылууда. Уюм аталган маселени 22 январда өтө турган чукул жыйынында талкуулайт. Калыгул Асанбаев, Тимур Сыдыгалиев, Ала Тоо 24.